solugуңар тамагыңардан, оюңардан көз каранды. Ой бузуктун жолу бузук, жолу бузуктун иши бузук, иши бузуктун турмушу бузук. Ден солук ой менен тамакка көз каранды. Адамдын ою менен тамагынан көз каранды. Ою жакшы адам ден солугу жакшы болот. Чарчабайт. Анан ою начар адам саат 7-8 деле уктап калат. Тамагыңарды жакшылап жегиле. Акыл эс жактан өзүңөрдү өзгөр тарбиялаңыз. Эй, кулак салбай. Гимназияга келип кеткен менен эле акылдуу болбойсуңар. Билим алмабайсыңар. Акыл эсти кантып алат дегенде акылды казып алат. Акылды издеп алат. Акылды китептен алат, турмуштан алат, табигаттан алат, эң башкысы жазып койгула ойлонуп алат. Муну орусча созерцание дейт. Мына ушуга өзүңөрдү өзүңөр тарбиялагыла. Мага мисал үчүн кулак сал. Шамал каяктан келет? Ойлонгула жооп издеп келет. Түшүнүп атасыңарбы? Куш эмне үчүн асманда учса эле жерге түшүп кетпейт? Түшүнүп атасыңарбы? Кызык суроолорду келдир өзүңөр. Эмне үчүн гүл кып кызыл, сары, көк болот? О фломастерди каяктан алат? Туштуу. Тамада сүтүү алганбы? Гүл эмнеге жыктуу болот? Канкалыштуу суроолор эмесби? Эмне үчүн козу төрөлсө эле энесин таанып алып эмейт? Муну ким үйрөткөн? Уруу? Булуттар эмнеге учуп жүрөт дагы пастка түшүп кетпейт? Жана башка мына ушул баардык нерсе биз өзү эмнеге окуйбуз? Эмнеге жашайбыз? Атам мени, энем эмнеге мени мындай окутуп тарбиялап атат? Менен эмне күтүп атат? Мамлекет бизди эмнеге окутуп атат? Суроо берип анан жооп издеген учурдан баштап акылыңарды тарбиялай баштайсың. Жеттиби? Суроо экен, анан суроого жооп издеп экен. Мынага өзүңөрдү өзүңөр тарбиялаңыз. Ар бир теманы мугалим айтып атканда дагы ойлонуп алып. Эмне үчүн айтып атат? Бул тема бизге эмне кереги бар? Мен мунан эмнен алдым? Ала алдымбы өзү? Дегиле. Мына бул силер үчүн эң керек нерсе акыл. Акыл алмас кескегени калбас дейт. Акыл алмас кескегени калбас. Яны мына жака чыгып эле турайт да сөздөйлү. Чык мына жака. Чык. Акылды өстүрүш үчүн дагы эмне кылыш керек дегенде акылдуу китепти окуш керек. Экинчиси, акылдуу адамдар менен сүйлөшүш керек. Адамдарга кызыгыш керек. Мен 4-5 класста атама суроо берет элем. Күрөк менен жерди айдап атабыз, арпа сеип жатабыз. Ата, сиз бул акылды каяктан алгансыз деген. Азыр эле эсимде. Атам оселердин атаңардай орто билимдүү адам эмес эле, жогорку билимдүү адам эмес эле. Шахтер 3 класс образованиясыдан. Бул акылмандыкка мен таң кала берет элем. Ишиге силер атаңарга, энеңерге табас кылгыла. Суктангыла.
Komşularga, jakşı adamlarga havas kılma. Şondo akılısı. Anan atanın joğunu silerge aytam. Ana özünüz terminolu jardan berip. Mına ol azı 50 yıl ilgergi bizden suhbatımız atan berip. 55 yıl, 57 yıl ilgergi. Kaytalav aytam, jer aydap jatkanda. Kayaktan algan siz desem, atan aytam. Oğlum, ben okuya almadım. Benim ay, okuya almadım. Açarçılık boldu, kımbatçılık boldu. Lekin men ömür boyu akıllı adamların aldıdan olup, çolur menin sülyoşuyla kaçtım. Çolur menin birge cürdüm de. Akıllı adamlar menin cürgönüm, men okuya almadan mekteptin, institutun ordunu bastı de.